Assalamu alaikum, ben Masraf Tilek. Ben Ош обласы болом. Башка айылына төрөлүп өскөмүн. Биздин Ош обласы башка обласыга караганда айырмасы бизде жаратылышынын кооздугу менен анандай ак дарыянын таза абанын тренировка кылганга өтө ыңгайлуу. Мага ошол тренировкага өтө удобный болгон үчүн ушул жер мага Чуркаганы тоолору ушундай өтө жагат мага. Машыкканга өтө ыңгайлуу жер. Биз кыргыздар эзелтеден баатыр элбиз. Бизге Манас атабыз мурас кылып калтырып кеткен жерди көздүн карегиндей сакташыбыз керек. Мага мотивация берип турган кыргыздын жилегин чоң чоң ареналарга көтөргүм келет. Биринчи бойго чыгып жүргөндө ата-энелерим да каршы болуп жүргөн. Кийин чоң бойлорго чыгып баштаганда уже өздөрү болеть этип азыр өздөрү отуруп мен чоң бойлорго чыккан сайын переживать этип өзүнчө ырасы мотивация берип мага чалып дубасын берип ушундай чоң чоң мотивациялар берет мага. Тилектин атасы болом. Тилек өз жашында эле спортко кызыгат эле. Жашынан эле ошо күрөшкө барып жүргөн, мектепте окуганда эле. Анан кийин ошо Москвада жүрүп спортту баштады, ошо жерде бойго чыгып. Биринчи аябай неме болдук. Коркунучтуу болду, көрүш кыйын болуп. Кийин бир эки бойунан кийин үйрөнүп алдык, кайра неме кылып кубаттап, колдоп аттык кайтып. Көбүнчө апасы көбүнчө мындай неме кылат, көп деле көрө албайт, неме кыла берет да. Биз эми Кудайдан тилеп эле ушу жакшы жеңиштерге жетип келсин деп тилейбиз. Ошо тилеп отурабыз, Кудайдан тилеп эле. Мен ушул мектепте окуп, ушул жерде чоңойгонмун. Биздин жаштык ушул жерде өткөн. Менин классташым, экөөбүз кичинеден чогуукканбыз ушул мектепте. Ушул жерде чоңойгонбуз. Жаштыктар, жаштык кездер ушул жерде өткөн. Кичинерден баштап ушул жерде чоңоюп, өсүп, ушул жердин суусун ичип, ушул жерде чоңойгонбуз. Жаштыкта ушул жерде окуп, мектептен кийин, сабактан кийин кеч келип ушул жерде болмолда карате бар эле, карате келет элек жаштык убакта. Жаштыкта ушул жерден спортту баштадык десек болот. Жашыбыздан ушул жерге келет элек залга. Мен профессиональный боюму Москва шаарында 2014 өткөзгөнмүн. Ошодон бери мен 17 профессиональный боюмду ташмын. 17 профессиональный боюмдун ичинде самый оор бой болгон акыркы боюм деп эсептейм. Потому что бул боюмда ороза болуп калган себебинен кичине ороза маалында дагы кыйналып, анан весовинкада 2 килограмм вес калбай, ошол себептен ушул бой мен үчүн өтө оор болду деп эсептейм. Спортко бирден бир себеп болуп, бул спортко келип калганым мага ушул профессиональный бойго чыгышыма дагы себеп болгон Айбек Мусаев деп эсептейм. Ошол менин биринчи тренерим. Азыркы беттештериме даярдап жардам берип аткан мага тренер болуп аткан Мухаммед Токуров агайга чоң ыраазычылык. Анын досторума, өзүмдүн досторума, ошолорго мага жардам берип келип, өзүмдүн инилериме Машрап Али, Эмил Машрап, ошо өзүмдүн инилерим,
Moskvaga барганда Айбек Мусаев биринчи тренерим өзү ушул даярдайт. Асылы ошол жака барып даярданганда. Мен Топкор Мухаммед Тилек Машрафовдун тренери болом. Ушул бойлорго чогу даярданып, Тилекти ушул организацияга бойлорго даярдап жүрөм. Тилек жөнүндө айтып кетсем, өтө жөнөкөй, тырышчаак, жалган сүйлөгөндү билбейт. Үй бүлөсү үчүн, ата-энеси үчүн жакшы инсан катары билем. Деги эле кыргыздын чыгаан жигиттеринин бири. Тилектин өзгөчөлүктөрү тренировкада өзүн вообще аябайт. Элден мурда келет, өтө өзүнө талапты жогору коёт. Машыгаларды үзгүлтүксүз калтырбай аткарат. Өзүн деңгээлинен да көбүрөөк деңгээлге жетиш үчүн тынбай аракетте. Азыркы учурда Тилек жакшы формада, жакшы даярдыкта буйурса, дагы бир эки бойдон кийин иншаллах өзүн көрсөтүп, чемпиондук наамды алганга жетишет деген ойдомун. Мына мен үй билем. Эки кыз бир улум бар. Эң чоң кызым аты Амина, 8 жашта. Экинчиси Жасмина. Үчүнчүсү Юсуф. Ушул менин семьям, бойго ушулар мага опора берет, ушулар мотивация берет. Мен бойго чыгып, эми кыдаярданганда мен кенчем мага мотивация берет, күч берет. И бир жагынан диетолог болот. И переживать этот бой. И она соперник тогда чого бит, чого говорю, чого дай до нас давать. Конечно, смотрим. Но вот последние бои не смогли смотреть. Чем серьезнее соперник, серьезнее поединки, тем нам сложнее, можно сказать. Ну, победа, конечно, это круто. Но вот, во время поединка, естественно, очень переживаем. Бизди экрандан көргөндө адамдар ойлойт, өтө оңой деп. Бунун аркасында канча чоң мени турганын көрө билишпейт, потому что бул артында семьядан семьяңы кечесин, ишиңди кечесин, убактыңды полностью именно ушул эмеге киришесин 100%. И еще канча травмалар болот. Көп адам оңой көрүнүшү мүмкүн, бирок мунун артында өтө чоң мени турат.